Özgöçö Кырдаалдар министрлигинин аскердик бөлүгүндө сабалган Жокердин иши министр Бобек Ажикеевдин жеке көзөмөлүндө турат. Бул тууралуу кабар маалымат агенттигинде өткөн маалымат жыйында Özgöçө Кырдаалдар министринин орун басары Урматбек Шамырканов билдирди. Анын айтымында бул иш 1-июнда кечки текшерүүнүн алдында денеге кароо жүргүзүүдө аныкталган. Министрдин орун басары белгилегендей, учурда кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгында чогултулган бардык материалдар аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилип, аскерге күч колдонуп ур тепкиге алган прапорщик камакка алуу чечими чыгарылган. Мындан аркы иликтөө иштери аскер прокуратурасы тарабынан жүргүзүлмөкчү. Шамырканов бул иш боюнча 6 аскер кызматкери кызматтан четтетилгендигин кошумчалады. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров бүгүн 8-июнда Жалал-Абад облусундагы Камбар-Ата 1 ГЭСинин курулушунун башталышына старт берди. Мамлекет башчысы башкаруу пультундагы кнопканы басып, андан кийин масштабтуу курулуштун башталышын билдирген жарылуу болду. Белгиле кетсе, курулуштун мөөнөтү 8 жылдан 10 жылга чейин. Ал эми ГЭСтин биринчи гидроагрегатын ишке киргизүү туруктуу каржылоо болгон шартта 4 жыл. Бүгүн 8-июнда Бишкектин борбордук көчөлөрү жабык болот. Кайгуул кызматынан мындай чара Кыргызстан менен Сингапурдун футболдук беттешине байланыштуу экендигин билдиришти. Оюн Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо өтөт. Маалыматта айтылгандай, саат 16:00-дон 23:00-го чейин унаа кыймылына, Тоолок Молдо көчөсү түндүктү көздөй Чүй көчөсүнөн тартып Фрунзе көчөсүнө чейинки бөлүгү, Фрунзе көчөсүнөн Исанов көчөсүнөн тартып Панфилов көчөсүнө чейинки бөлүгү жабылат. Милициянын кайгуул кызматы айдоочуларга кайрылып маршруттук кыймылын алдын ала пландап алууга чакырат.